Сот аткаруучулардын жумушунда таңертеңден опур топур кагаз иштери дагы кайнаган. Ленин райондук сот аткаруучулардын биринин кабинетине баш бактык. Сот чечими чыккан менен иш бүтпөйт. Ал чечимди эч ким өз ыктыяры менен аткарып жибербейт. Аны мажбурлап аткартуу керек. Бул маанилүү ишти мойнуна алгандарды сот аткаруучулар дейт. Бул иштин машакаты көп. Өзгөчө чырлуу маселелер боюнча кайра өзүн сотко сүйрөлгөн учурлар да болот. Соттун чечими чыккандан кийин ал аткарууга келгенде эле уже биз таргиден үйдү сатып баштайбыз да. Ошондо анын должниктер уже бизге нааразы болуп баштайт да. Мен мисалы менин эле башымдан өткөн 6 миллиондук менин квартирамды сот аткаруучу 1 800 000 сомго сатып жүрдү деп бүт структурага, бүт органдарга жалоба сетет да. Анан любой орган деле жалоба түшкөндө бул эмне сот аткаруучу эмне себептен 6 миллиондук үйдү 1 800 000 сомго сатты деген вопрос возник этет да. Ошентип эле аткарып койгон иш боюнча 3 жылдап 5 жылдап ар кайсы жака барып ошо сотторго катышып дагы жүрө бересиң да. Ошол эң кыйын маселе да мисалы. Көргүлүктү көрөсүң деп тишин кайрап коркуткандар да табылат. Кээде чёрныйлар менен деле коркутуп кетишет. Эшикке чыгасыңар көрөсүңөр, анан эме тиңдей алып кетебиз, мындай алып кетебиз дегендер болот. Кээ бир ачуусу чукул адамдар сот чечимине кыжыр кайнап аны сот аткаруучулардан чыгарган дагы учурлар болууда. Наргиза кечээ күнү эле бир ээн бастын кол салуусуна туш болгонун айтууда. Сот чечимдерин тоотпогон кээ бир жарандарга кайра кайра барышка туура келет. Мисалы Бишкектеги бул жашоочу сот чечимдерин аткарбай жүргөнүнө көп болуптур. Сот аткаруучу болуп көп жыл иштеген айымдардын дагы бири практикада бул иштин оорчулугун көп көргөнүн айтууда. Аял зат үчүн ишибиз аябай эле оор. Биздин жумушта ар кандай элдер келет. Кээ бирлер мушташып да кетишет. Мушташканда бизди коргогон да эч ким жок. Милицияга кайрылсак, алар деле эч натыйжа чыгарбайт. Ошентип эле иштеп жүрөбүз. Как говорится, на голом энтузиазме. Оор болгондо кетким эле келип эле анан эми менин тандаган кесибим жаш кезимден бери 20 жашымда келген бул жумушка. Ошондуктан чыдаш керек, иштеш керек. Кыргызстандын аймагында жалпысынан 380 сот аткаруучу кызмат кылат. Башка күч органдарындай эле булар дагы форма киет, атайын наамы болот, кечке жумушта жүрөт, нормадан 2-3 эсе көп иш аткарат. Бирок алардын эмгек акысы аз, социалдык колдоо жетишпейт. Бишкектин сот аткаруучулары болсо эскилиги жетип бүткөн имаратта отурушат.